баткен облысының айрым айыл аймақтарын жана айылдарын кайра атоо жөнүндө мыйзам биринчи январдан тарта күчүнө кирди Ағалайық чет тилде аталып жүргөн үч айыл аймактын жана он айылдын аты кыргызча аталыштарға алмаштырылды тактап айтканда кадамжай районунун марказ айыл аймағы айырбаз айыл аймағы. 3 коргон айыл аймағының Балакеш айылы тегирмеч айылы деп аталды ошол эле райондун халмион айыл аймағына Исхақ болоткан айыл аймағы, ногардан айылына ак өргө халмион айылына айлы деген аталыш ыйгарылды лейлек районның маргун айыл аймағы, Генгтала талаа айыл ошол эле райондун даргаз айылы кереге дархум жети таш айылы маргун мурас айылы чурбак үч булак айылы раззаков шаарынын мурзапача айылы Ақ Босоғо, сумбула айыл аймағының комун айылы сумбула айыл аймағының сары дөбі айлы, айлы деп қайраталды.